Ызгардуу суук Катарга тизилген ардактуу корол. Бүгүн Аларча резиденциясында президент Садыр Жапаров жаңы дайындалган элчилерди жогорку деңгээлде тосуп алды. Жолугушууда 9 мамлекеттин элчилери жана Евробиримдиктин Кыргызстандагы элчиси катышып, алар өлкө башчыга ишеним грамоталарды тапшырды. Президент алгач эле Индиянын элчиси Арун Кумар Чатерджи менен жолукту. Сүйлөшүүнүн жүрүшүндө Кыргыз-Индия мамлекеттеринин ортосундагы кызматташтыктын дарамытын толуккандуу ишке ашыруу маселеси айтылып, Индия Борбор Азия биринчи онлайн саммитинде кабыл алынган чечимдерди ишке ашыруу боюнча кадамдар талкууланды. Тараптар маданият, инвестиция жана соода тармактарын мындан ары да жакшыртууга потенциалдык мүмкүнчүлүктөрү бар экенин билдирди. Индия Кыргызстан менен жылуу жана достук мамилени колдойт. Акыркы жылдары өлкөнүн башчыларынын колдоосу менен мамилебиз бир кыйла жакшырды. Үстүбүздөгү жылдын сентябрь айына карата эки тараптуу соода жүгүртүү 93,38 миллион АКШ долларын түздү. Индиядан Кыргызстанга келген товардын жүгүртүүсү 84 миллион АКШ доллардан ашык каражатты түздү. Ал эми импорттун көлөмү 9 миллион АКШ доллары болду. Андан соң өлкө башчы Евробиримдигинин Кыргызстандагы өкүлчүлүгүнүн элчиси Мэрилин Айымды кабыл алды. Алар 30 жыл алкагында Евробиримдигинин өлкөнүн өнүгүүсүнө кошкон салымын талкуулап, алдыңкы жылдар ишке ашчу санариптештирүү, адамдын өнүгүү жолдору, жашыл жана климаттык туруктуу экономика багыттарында тыгыз иштешүүгө макулдашты. Мэрилин Йосефсон Садыр Жапаровду Брюссель шаарына кызматташтыкты арттыруу максатында чакырды. Бүгүн президент Садыр Жапаров менен жолугушууда дипломатиялык ишеним катымды тапшырдым. Жолугушууда биздин мамиленин 30 жылда басып өткөн тарыхын талкууладык. Мындан тышкары 2019 жылы башталган Кыргызстандын өнүгүү программасы жана 2040 жылга чейин мерчемделген жол картасына ылайык кандай жардам бере аларыбызды талкууладык. Биздин сүйлөшүүбүздө Европалык биримдик үчүн 3 белгилүү багытты белгиледик. Бул башкаруу жана санариптештирүү, адам, өнүгүү, жашыл жана климаттык туруктуу экономика. Кыргызстан эгемендүүлүктү алган жылдардан бери дүйнөдөгү алдыңкы өлкөлөр менен дипломатиялык мамилесин чыңдоого жетишти. Өлкө башчы Кыргызстандын негизги донорлорунун бири болгон Жапониянын элчиси Хидеки Кода менен жолугуп, алар эки мамлекеттин мамилелерин өнүктүрүүгө өзгөчө маани берилерине токтолду. Күн чыгыш өлкөсү 1992 жылдан бери өлкөгө адам ресурстарын, транспорт инфраструктурасын жана айыл аймактарын өнүктүрүүгө эбегейсиз жардам берди. Кыргызстан менен Япониянын ортосундагы достук мамилелер мындан ары өнүгө берет. Жапония жергиликтүү элге социалдык экономикалык жардам көрсөтүүдө. Ал эми мындан арда ар кандай багытта салым кошууну көздөп жатабыз. Кыргызстан менен Япония жалпы баалуулуктарга ээ. Мисалы бул укуктарды жана демократияны урматтоо. Ар бир элчи мамлекет башчы менен маектешүү учурунда эки жана көп тараптуу кызматташуудагы келечектүү багыттарды талкуулап, саясий диалогду бекемдөөгө, соода экономикалык жана маданий гуманитардык кызматташтыкты кеңейтүүгө кызыктар экенин белгиледи. Ал эми президент Садыр Жапаров элчилерди дипломатиялык ишенимдүү өлүгүнүн башталышы менен куттуктап, алардын аткарган иши жана кесиптик тажрыйбасы эки тараптуу мамилелердин өнүгүшүнө жаңы дем берип, өлкөлөр ортосундагы карым-катнаштардын бекемделишине жакшы таасир тийгизэрин билдирди. Дүйнөнүн бардык өлкөлөрү менен тең укуктуу, ачык жана конструктивдүү өнөктөштүктү өнүктүрүү Кыргызстандын башкы артыкчылыгы болуп саналат. Биз эки тараптын кызыкчылыктарын урматтоонун негизинде эл аралык мамилелерди өнүктүрүүнү жактайбыз. Албетте, бул узак мөөнөттүү кызматташтыктын талабына жооп берет. Мындан тышкары мамлекет башчы быйыл Кыргызстан бир катар мамлекеттер менен дипломатиялык мамилелердин түзүлгөндүгүнүн 30 жылдыгын белгилеп жатканын кошумчалап, эки элдин ортосундагы мамилелердин чыңалуусу элчилерден көз каранды экенин билдирди. Айтулкун Анапияева, Самат Өлөтакунов, 5-канал.